2025-жылдын 26-март күнү Бишкек шаарында, Арча Беш конушунда жайгашкан Маңкажар коктусунун сел тосмосунда кырдаал туруктуу. 2025-жылдын 24-мартынан тартып 26-мартына чейин нөшөрлүү жаан чачын жаагандыктан Маңкажар коктусуна, сел тосмосуна суу толгон жеринде Ленин району боюнча өзгөчө кырдаалдар бөлүмү тарабынан суулардын көлөмүн азайтуу максатында иш чаралар жүргүзүлдү. Бир мотопомпа, беш өздүк курам тартылды. Суун сордуруу иш чаралары жалпысынан 5100 куб суу сордурулду. Ошондой эле бүгүнкү күндө кырдаал туруктуу, эч кандай коркунуч жок.